Урматтуу президент Садыр Нуркожоğlu, урматтуу депутаттар, күн тартибиндеги биринчи маселе Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин айрым мүчөлөрүнүн ант берүүсү. Андыктан биринчи маселени кароого өтөбүз. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети жөнүндө Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамынын 7-чи беренесинин 2-чи бөлүгүнө ылайык Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасынын жана башка мүчөлөрүнүн анты Кыргыз Республикасынын президентинин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаттарынын катышуусунда берилет. Андыктан Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин айрым мүчөлөрүнүн ант берүү ажебин баштоого уруксат этесиздер. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министри Чечейбаев Эркин Маратовичти борбордук трибунага чакырам. Мен Чечейбаев Эркин Маратович Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министринин кызматына киришип жатып, Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, өзүмдүн милдеттеримди ак ниет жана таза аткарууга жана Кыргызстан элине кызмат кылууга ант берем. Берген антымды бузганым үчүн Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчиликтүү тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын курулуш, архитектура жана турак жай коммуналдык чарба министри Орунтаев Нурдан Кемеловичти борбордук трибунага чакырам. Мен Орунтаев Нурдан Кемелович Кыргыз Республикасынын курулуш, архитектура жана турак жай коммуналдык чарба министринин кызматына киришип жатып, Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, өзүмдүн милдеттеримди ак ниет жана таза аткарууга жана Кыргызстан элине кызмат кылууга ант берем. Берген антымды бузганым үчүн Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчиликти тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана жаштар саясаты министри Мамбеталиев Мирбек Кемеловичти борбордук трибунага чакырам. Мен Мамбеталиев Мирбек Кемелович Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана жаштар саясаты министринин кызматына киришип жатып, Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, өзүмдүн милдеттеримди ак ниет жана таза аткарууга жана Кыргызстан элине кызмат кылууга ант берем. Берген антымды бузганым үчүн Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчиликти тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын санариптик өнүктүрүү жана инновациялык технологиялар министри Жамангулов Азамат Саадатбековичти борбордук трибунага чакырам. Мен Жамангулов Азамат Саадатбекович Кыргыз Республикасынын санариптик өнүктүрүү жана инновациялык технологиялар министринин кызматына киришип жатып, Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, өзүмдүн милдеттеримди ак ниет жана таза аткарууга жана Кыргыз элине кызмат кылууга ант берем. Антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчиликти тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын агартуу министри Кендирбаева Догдургүл Шаршеевнаны борбордук трибунага чакырам. Мен Кендирбаева Догдургүл Шаршеевна Кыргыз Республикасынын агартуу министрлик кызматына киришип жатып, Кыргыз Республикасынын конституциясын, мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдетимди таза аткарууга, ак ниет аткарууга жана Кыргызстан элине
кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргызстан Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчиликти тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын илим, жогорку билим берүү жана инновациялар министри Орозов Бактияр Сайпединовичти борбордук трибунага чакырам. Мен Орозов Бактияр Сайпединович, Кыргыз Республикасынын илим, жогорку билим берүү жана инновациялар министринин кызматына киришип жатып, Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, өзүмдүн милдеттеримди ак ниет жана таза аткарууга жана Кыргызстан элине кызмат кылууга ант берем. Берген антымды бузганым үчүн Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчиликти тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын коргоо министри Мукамбетов Руслан Мустафаевичти борбордук трибунага чакырам. Мен Мукамбетов Руслан Мустафаевич, Кыргыз Республикасынын коргоо министринин кызматына киришип жатып, Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, өзүмдүн милдеттеримди ак ниет жана таза аткарууга, Кыргызстан элине кызмат кылууга ант берем. Берген антымды бузганым үчүн Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчиликти тартууга даярмын. Рахмат. Урматтуу депутаттар, ушуну менен Кыргыз Республикасы министрлер кабинетинин айрым мүчөлөрүнүн ант берүү аземи аяктады. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, жогорку кеңештин депутаттарын жана өзүмдүн атымдан министрлер кабинетинин ант берүү аземине келип катышканыңыз үчүн сизге терең ырчылык билдирем. Урматтуу депутаттар, жалпы жогорку кеңештин атынан жана өзүмдүн атымдан ант берген бардык министрлер кабинет мүчөлөрүнө ийгиликтерди каалайбыз.